Туугандар, ассалому алейкум! Мынакей, жолум түшүп, дагы Снежок таксопаркка келип калдым эле, туугандар. Снежок таксопаркынан дагы сонун жаңылыктар. Биринчи арендаларын айта кетейин, анан кийин выкуптарды айта кетейин, туугандар. Арендага экономдор 1800дөн, без первоначальный взнос келип эле алып, ишти кыла бересиңер, туугандар. Комфорт плюстар 3000дөн, ал дагы эч кандай залогу, эч кандай нерсеси жок. Келесиңер, машина аласыңар, ишти кыласыңар. Анан жаңылык демекчи, туугандар, бул паркта выкупка машина бериле баштаптыр. 2019-жылкы экономдор, туугандар, экономдор 2400дөн, күнүнө 2400дөн, 2 жылга без первоначальный взнос, туугандар. Выкупка келесиңер, машина аласыңар, ишти кыла бересиңер, машинадан кутуласыңар ошентип. А комфорт плюстар болсо 3500дөн экен, 2,5 жылга, күнүнө 3500дөн, 2,5 жылга комфорт плюстар дагы без первоначальный взнос. Машинаны аласыңар, кетесиңер, ишти кыласыңар, туугандар. Ушундай жактар бүт баардыгы жаңы. Келесиңер, машинаны алып эле, договорду түзүп алып туруп эле кетесиңер, туугандар. Так, мынакей, туугандар, бул жак экинчи парковка. Машинелердин арасында даже таксиге чыга элек машинелер бар экен, туугандар. Выкупка алам десеңиздер, машина на выбор экен. Дагы айтып кеткендей, туугандар, без первоначальный взнос выкупка келип, каалаган машинеңерди, кандай комплектацияда каалаган машинеңерди тандап алып кете бересиңер, туугандар. Мынакей, мына жерде эле бир 30дай машина бар окшойт, ал жагында дагы бар ошондой. Туугандар, жаңылыкты уктуңуздар, жаңылыкты уктуңуздар. Кеттик эми, барып ишти дальше уланталы. Машинелерди көрдүңүздөр. Так, туугандар, мынакей, снежокту тартып келип үйгө. Бүгүн числонун 22си болуп калды, четверг, кечки саат 4:30. Эми кечки саат болуп калат, после обед мындайча айтканда. Буюрса, бүгүн ночь иштеп көрөйүн деп атам. Көптөн бери ночь иштей элек элем. Ночтун дагы заработогун бир көргөзүп, силерге дагы бир толук маалымат жеткизип койсом. Анан кийин дагы бир айта кетчү нерсем, бул Ютубта, Инстаграмда, жанагындай нерселерде, соцсеттерде, Ватсаптардан, группаларда келип калып атат, туугандар. Могу биздин таксисттер, доставкада иштеген, курьер болуп иштеген балдар жанагындай доставкаларда наркотический веществолор табылып калганда, жанагынтип видеого тартып, группаларга жөнөтүп, өздөрүн көрсөтүп, монтип таап алдык деп, өзүңөрдү монтип афиша кылбагыла, туугандар, эч качан. Анын түбү жакшылыкка алып келбейт. Анын жанагындай чоңдору же башка жанагындай өзүнүн хозяиндери чоң адамдар болуп калышы мүмкүн. Кийин өзүңөргө жанагындай зыяны тийип калышы мүмкүн да, туугандар. Өзүңөрдүн бетиңерди жабып, монтаждап, жанагынтип анан афиша кылсаңар, билесиңер, о убагында бир окуя болгон. Аны айтпасам деле бүт баарыңар билесиңер. Так, домой коюп койдум эле, каяка берип атат эми? Малая Бронная дейт го, центрге заказ берип атат экен. Буюрса, биринчи заказ 4:30да починде, көрөбүз азыр. Малая Бронная дейт. Болбосо биз центрге барабыз, центрден буюрса домойду коюп койгом, дальше Шереметьевого бир чыгып түшсөм, жакшы болмок. Кеттик анда, туугандар. Лиза, не делай этого. Ребята, если я сейчас за вас сумку поцарапаю хоть как-то, мама за вас голову. Ой, кто подключится? Ой, а почему нас камеру снимать? Это помните, как в этом ужасте? Где ты камеру? Да. Камеру. Мы ёкарный бабай, сейчас уходим. Не, ну, ребята, она почти час назад была, но некрасиво. Малая Бронная, да? Да. А она в итоге звонила или когда? Это утром она написала. Когда она тебе написала? Это утром было сейчас. Нет, она не утром мне написала. Она мне написала, когда я уже приехала, то есть это время было 15:40. Пристегнитесь, пожалуйста, а то пишите до конца. Музыка будете слушать? Давайте. Можно Bluetooth, да. Кто подключит? Давай я подключусь. Так, биринчи починди алып келдим, буюрса, 29 мүнөт дегенде. 1263 рубль болду почин. Почин. Жана ишти баштаганда чала турган досторуңар барбы силердин дагы? Иш башталганда чалаган досторума чалайынчы, эмне дейт экен. Иштейин деп чыкканда. Шашлыкка кеттик деген досуңар барбы? Бүгүн эс алайлы деген. Иште. Барып спортивный кийимдеримди кийинип чыгайын эми, көйнөктөрдү чечип. Всё. А болду, болду. Всё. Давайте. Майыл, досум, давай. Мынакей. Чыгып ишти баштап пачин кылганда чалат да, досум, каяктасың, эмне болду десең, шашлык кылбайлы дейт. Анан кийин жок дей албайсың да. Ладно, эми барып туруп шашлык пашлыгын жеп туран, дальше урабыз буюрса. Иш башталганда чалган досторуңардын комментарийге отметка кылып койгула. Кеттик анда шашлыкка. Так, туугандар, мынакей буюрса, кече күнү шашлыкты жеп эс алып, бүгүн буюрса пятница ночь иштейбиз. Кечки саат 6 болуп калды, туугандар. Азыр 1-2 машина келди эле, алардын рекламасын тартып коюп, буюрса ночту көрөлүчү. Көптөн бери пятница күнү ночко чыга элек элем. Бодура уйкуну алып, курсак тойгозуп, заправканы кылып, машинаны даярдап, буюрса ишке чыгабыз. Кеттик анда, туугандар. Линияга коеюн. А, мынакей буюрса башталды. Государь. Лобненская улица дейт го, Лобненская. МКАДтын жээгине бериптир, короче. 17 километр 41 мүнөт дейт. 1.24 коэффициент менен берет, туугандар. Мынакей буюрса жума күнкүгө болгон биринчи поездка жакшы. Подача 9 мүнөт дейт, туугандар. Кеттик, кана бисмилла деп ишти баштайлы анда. Так, туугандар, буюрса жума күнкүгө болгон биринчи почин. 36 мүнөттө келдим. 36 мүнөттө. Завершить. Мощный коэффициент менен берди. 36 мүнөттө 1957 рубльге келдим. Өтө жакшы болду. Так, музыканы өчүрүп турайын. Так, анан дагы бир айта кетчү нерсе, туугандар, сиздерге бир жакшы советим, кеңешим. Мынау Москвада жаман мошенниктер күч алды. Подтвердите вашу заявку на кредит деп туруп, Альфа-банктан бирөө менин атыман кредит оформлять этип, доступ сурап атат, жанагынтип код жөнөтүпчү. Мынакей, эгерде алдап атат деп жанагынтип калбагыла, ана менин номеримди ошентип заявка жөнөтүп код сурап атпайбы. Ушундайлардан өтө этият болула, туугандар. Чалып алып, анан тияк бияк бонустарыңыз чогулуп калыптыр, андай мындай болуп калыптыр деп жанагынтип койсо, ни в коем случае жанагынтип азыркы жерден кайра эле заказ түшүп атат го. Жанагынтип кодуңарды жөнөтүп, доступ берип койбой болот, туугандар. Акчаңарды прям до копейки шыпырып коет. До копейки шыпырып алат. Могу таксопаркта иштегендер дагы, жана такси агрегаторуңар дагы ушул акча снимать этүү жериңердеги доступуңардын кодун эч кимге айтпагыла, туугандар. Эч кимге. Бонус чогулуп калыптыр. Азыр бекерге бир тыйын бирөө эч ким бербейт эч кандай бонус жанагындай нерселердичи. Бонус чогулуп калыптыр, анан андай болуп калыптыр, мындай болуп калыптыр. Азыр код барат, айтып кой дейт. Айттыңар дегиче болду, всё. Картаңарда дагы жанагы такси агрегаторуңарда дагы эч кандай акча калтырбай шыпырып чечип алат. Ошон үчүн эч качан антип кодуңарды айтпагыла, туугандар. Ошондой. Шүмшүктөрдү карабайсыңар, менин атыман кредит оформлять этип, вот, нерге дагы жазып коюптур. Никому не сообщайте в код спрашивать будет только мошенники деп Альфа-банктын өзүнөн неме келиптир. Вот, көрдүңөрбү, туугандар, ушундай. Кеттик анда. Азыр алып барып таштаган жерден дагы заказ түштү. Какой-то бир жанагындай нерсе болуп атат окшойт ал жердечи. Банкет болуп атат окшойт, банкет. Так, туугандар, экинчи заказды алып келдим. Центрге алып келдим, 44 мүнөттө алып келдим. 44 мүнөттө 1632 рубльге жапты. Переулок дейт. Бул переулок дегендери бүт эле могу центрде да. Елки, менин активностум 30га түшүп калды го эмнеден. Домой коюп коюш керек да. Домой коюп коюш керек центрде. Переулок, переулок деп ушинтип эле жүрө бересиң монтип элечи. Домой коюп коеюн. Кийимки-симки алып чыгып кетейин бир жерине заказ. Кудай жалгап, жамгыр да жаап келди. Курсакты тойгузуп алып, бисмилля деп линияга коерум менен Долгопрудныйга берди. 22 километр, 34 мүнөт дейт. 1,20 канча да коэффициент менен берди да. Так, ушул канчанчы заказ болот бүгүнкү күнгө? Үчүнчү заказ. А жок, адашып атам, бүгүн үч заказ кылып, 3000 болуптур. Азыр могу төртүнчү заказ экен. Кеттик, Долгопрудныйга алып барып келейин силерди. Я бисмилля. Долгопрудныйга келип калдым 32 мүнөттө. 32 мүнөткө канчага? Өтө страшный берип койдум монда. 32 мүнөткө 1636 рубль дейт. Шереметьевого өтүп кетсем экен, шуулдагы бойдон азыр уруп берейинчи. Четкий үйлөр курулган экен могу Долгопрудныйда дагы. Жакшы үйлөр курулган экен. Черкин, бул Шереметьево болбосо эмне кылат элек дейм да. Ушу Шереметьевонун акчасы жаман баракелүү да. Домодедово мынчалык кымбат бербетчи эми Шереметьевого карагандачы. Центрге 1500, ушундай 1600, 2000ге жакын эле барып каласың. Бияктан мощный заказдар көп түшөт да. Саналуу эле бизнес бар экен. Биринчи короодо бир эле бизнес турат мен көргөн боюнча. Экөө экен. Эки бизнес бар экен, калганы бүт сары такси экен. Мойка иштеп калды, сонун болуп. Жакшы болуп, ушул жерден сразу эле машинеси кирдеп калганды нары бери жууп кеткени. Сары таксилер го майыл бизнестегилер. Формасы менен кантип машина жууйт дейм да. Мен жууганы кирсем эле бүт башта баары жогум дак болуп, пена чачырап, көйнөктөрүм өлүп. Бул жерге 300 сом акча кетиргиче 500 сомго жөн эле жуудуруп алгам. 450 сом үйдүн жанында чыгып, кузов коврик экен. Так, туугандар, аэропорттон келдим. 40 канча мүнөттө келдим? 42 мүнөттө ушундай да келдим. 1800гө келдим. Брат, өчүп калыптыр. Зорго эле жетип келдик. Бүгүнкү күндүн эң жирный заказы болду окшойт. 23 мүнөттө келдим. 23 мүнөт. Завершить. Ай, елки, интернетим өчүп калган турбайбы. 1800, 1800 канча рубль болду? Азыр интернетимди жандырып алайынчы. Мынакей, 1872 рубль болуптур. 23 мүнөттө. Страшный, страшный заказдар болуп атат го. 28 мүнөттө алып келдим бир заказды. 2183 рубль. 28 мүнөттө. Заказ отменен. Жакшы эле болду ушул заказ. Төрт заказ, 4200 болуптур саат 12ден кийин. Саат 2:30. Вообще шикарный болду. Кызыктын баары таңга маал башталат да, бүт баары талтаңдап. Парковка, давайте, пока я не уснул, у меня такое иногда бывает, когда я не сплю 2 суток. Подскажите номер телефона. 903. 903. 014. 04. А вы знаете? Здравствуйте. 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 Проспект Вернадского, да, 14? Да, едем. Сколько ехать? 16 минут показывает. Отлично. Елки, таң атып кетиптир го, саат 4 болбой атып эле 15 мүнөттө келдим. 1228 рубль. Вернадский проспект. Так, кеттик. Иш кайнап атат бирок. Иш кайнап атат, елки, ташып жетишпейсиң го булар же. Кеттик, центрге бара бериш керек болуп, центрде мощный коэффициент чанып атат, четте жүргүчөчү. Так, туугандар, эртең мененки саат 4:30, 23 мүнөттө алып келдим мына заказды. 1443 рубль болду. Жанагынтип кээде сурап калат, пожелание сурайсыңбы, анан эркектерге көбүнө эле жанагынтип эле ачпай коем эми, эркектерге тем более жанагындай. Эркектерге эми эшик ачып эмне де? Эми эркектерге өздөрүнө деле неудобно болсо керек. Эркектер көп эле айтат, ой, ачпай эле кой депчи. Эми катындар болсо булардын да жанагындай чисто неме үчүнчү. Эркектерге эшик ачып, өздөрү деле айтат, ачпай эле кой деп элечи. Чыкканда элечи өзүм эле чыгып түшөм деп. Ушундай пожелание сураганда сурайм, просто кээ бир жерлерин монтаждап өзүм кесип, керек эмес жерлерин кесип салам да. Так. Чарчап калдым уже. Домой завершить. 7 заказ 12ден кийин 6,5 миң болуптур. Саат 4:30, 4:33 өттү, 4:30 болупту анда. 12ге чейин 6000, 12ден кийин 6,5 миң. 12,5 миңге иштепмин да бүгүн. Биринчи заказда канча да алыптым көрөйүнчү. 6дан 11 мүнөт алган экенмин. 10,5 саатта 12 миңге иштепмин. 6дан 11 мүнөт өткөн алган экен биринчи заказда, азыр 4:30 болду. 10,5 саатта 12 миңге. Нормально. Өтө жакшы иштедим бүгүн. Заказ деле 7 заказ. 7 заказ 12ден кийин и 6 заказ. Общий 13 заказ кылыпмын, короче, бүгүн. 13 заказ 12,5 миң болуптур. Каждый заказ эми плюс минус миңден айланып тур да. Үйгө барып уже жата бербесем болбой калды. Чарчап да калдым, көздөрүм да кызарып калды уже. Уктап кетип, жанагынтип низкий оценка алгача үйгө барып, нормальный салып, ушу менен болду кылай. Нормально. 12,5 миң. 1000 сомдук солярка куйгам, ошол жетти, смело жетти. Канча километр жүргөнүмдү караган жокмун, бирок 1000 сомдук чыкканда куйгам, ошол жетти да. 12,5 миң акча иштегичечи, смело. Ушундай, туугандар. Эмки видеодо көрүшөбүз. Чарчап болбой калдым уже.